Кутман таңыңыздар менен. Бүгүнкү аш тизмекте таңкы эмес кечки туура тамактанууну тандагандар үчүн жеңил тамактардын жасоо ыкмасы менен бөлүшөбүз. Алгач сиздерге жумуртка рулетин сунуштайбыз. Сизге 2 даана жумуртка, 1 даана бадыран, табылса 1 даана авокадо, консерва балыгы же болбосо туздалган сельдь жана сыр керек болот. Жумурткаларды жарып алып, туз, мурч кошуп аралаштырасыз. Ысытылган жана бир аз майланган жайык казанда токочто кылып пышырасыз. Андан соң бадыраң, авокадо жана балыкты туурайсыз. Сырды сүргөчтөн өткөрүп, баарын катарынан жумуртка токочуна тизип чыгасыз. Аягында рулетти ороп коюп, кесип табакка сала бериңиз. Кийинки жеңил кечки тамак төмөндөгүдөй жасалат. Керектелүүчү азыктар: 500 грамм тоо эти, 1 даана сарымсак тиши, петрушка, жарым лимондун ширеси, жарым чай кашык горчица, соя соусу жана 1 аш кашык зайтун майы менен шиш таякчалар керектелет. Алгач эт үчүн маринад даярдалат. Ага сарымсак, петрушка майдаланып, лимон ширеси, горчица, соя соусу жана май кошулуп аралаштырылат. Тоо эти тууралып, маринадка 1 саатка калтырылат. Убакыт өткөн соң таякчаларга тизип, 200 даражадагы ысык мешти 20 мүнөт бышырасыз. Мына эми тоо этинен жеңил, аз калориялуу, пайдалуу шишкебектер даяр болду. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Тарика Жаныбек кызы, Таңнур үчүн.